Сиздердин эртеңки митингти колдоп чыга тургандыгын билдирди да. Бул боюнча комментарий берсеңиз. Эми мага бул сүйүнүч да, негизи күтүп атканбыз ошондой кайрыларды. Рахмат. Менимче ошондой колдогондор, кошулгандар көбөйөт да, барган сайын көбөйүп атат. Рахмат, анан ушундан улам бир суроо жаралды да. Сиз Бабанов менен жеке байланыш алган жоксузбу бул боюн? Эми мен Бабановду байланышпасам да колдоп атам, көрүп атасыңар. Бир жылдан бери. Кайра келсин, укугу бар деп. Ал байланышкан жоктубу? Бүгүнкү колдоодон улам ушундай суроо жаралды. Бир күнү бушат, байланышат, келип калабы ким билет эртең деле. Эми ал өзү билет да, өзү чечет. Кимде кагаздар? Сенде? Алдым, алдым балам. Жакшы бардыгы. Мен сүйүнүп калдым сени бияка жүргөнүңдү көрүп. Эми бияка жүрбөсөм дагы баары бир жакта жүргөндөй болот да мен. Абдан сонун болду келген. Бияка постоянно мына кызым жүрөт, супер. Бывший гезинин кызы. Бывший эмес. Бывший эмеспи? Эми бизге катуу жардам берип атат. Эртең мен 4-5 терде келерде репортаж тартып коет. Атайын ошо миссияда. Коркпа, качпай. Миссияда. Рахмат, рахмат. Бу кызыбызга рахмат. Мына сүрөткө чыгып коелу.